Чечор. Таққан білгенден кейін. Қолчет. Өткің дисплейлікті. Кеш бұл. Ашын оғыз. Еппауш қалды. Күтті өпағырға. Экселчинин Кыргызстан Орусияга кошулуш керек дегени талкуу жаратты. Кыргызстанда Орусияга кошулуу мүмкүнчүлүгү талкууланып келет. Мындай оюн Москвадагы кыргыз диаспорасынын төрагасы, Кыргызстандын Орусиядагы экс-элчиси Райым Қул Аттокуруф Правда.ру порталына берген видео маегинде айтты. Тарыхый тагдыр бизди чогуу болууну алдын ала чечип койгон. Биз көптөгөн кылымдар бою чогуу болгонбуз. Биздин жалпы тарыхыбыз жана узак убакыт бою келечегибиз бар деп үмүттөнөбүз. Азыр көпчүлүк кыргыздар Россиянын республикаларынын бири болуу үчүн Россия Федерациясына кайрылууну ойлоп жатышат, деди Аттокуруф. Мындай сүйлөшүүлөр чындыгында эле Кыргызстанда болуп жатабы же жокпу деген суроого мурдагы элчи ооба, Кыргызстанда бар деп жооп берди. Албетте тез арада жасоого болбойт, бирок менин оюмча муну жасаш керек, анткени жашоо бизди биримдикке түртөт, деди ал. Аттокуруф ошондой эле Кыргызстан мурдагы эссердеги орус тили мамлекеттик конституциялык тил статусуна ээ болгон жалгыз өлкө деп белгиледи. Эл өзү муну колдойт. Албетте, Евразия экономикалык бирлигинде биздин катышуубуз ар тараптан оң таасирин тийгизип жатат, деди экс-элчи. Булак, Барс Медиа. Алайдағы қолодорына таандық естеліктер талқалану қорқынышында тұрабы. Бишкектегі жоғарғы қожайлардың бірінің студенті Ислам Нұрденов Алай районының Мурдаш айылындағы қоло жана сагдорына таандық естеліктердің талқаланып жатқаны бойынша социалдық тармаққа билдирүү таратқан. Ал Турмуш басылмасының аймақтық кабарчысына естелікте тұрған аймақта жол құрылғанын айтты. Анткени ал жақта көмірген жайгашкан, илимде Мурдаш башаты менен белгилүү болгон сак жана қолодорына таандық естеліктер талқылану қорқынышында. Бир ай мурун эс алып жүрүп, ошол эстеликтерге күбө болгонбуз. Анда ошол аймакта жол салуу иштери жүрүп жаткан. Кече барсак, жол салынып өтүптүр. Ага жакын жайгашкан эстеликтер талкалануу коркунучунда турат. Дагы жолду кеңейтишсе, эстеликтер талкаланат, деди Нурденов. Аталган аймак Кара Суу районуна карайт. Мамлекеттик экология жана техникалык инспекциянын Кара Суу району боюнча аймактар аралык башкармалыгынын башчысы Адилет Мукейш ал жердеги кен боюнча буларга токтолду. Жаңа ачылған кен екен, бәлким чалғындоо үчүн лицензия алып, жол куруп жатышкандыр. Азыр алардын ишмердүүлүгү боюнча кол астында иштегендер карап жатышыптыр. Маалыматты тактап беребиз. Бул боюнча прокуратурадан да бизге кат келген экен. Толук маалыматты кийинчерээк беребиз, деди Мукейш. Булак, Турмуш Кежи. Самат Құрманқоловтун ден соолугу күн сайын жакшырууда. Койташ окуясына кырсыктап, оор жаракат алган Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын жетекчиси Самат Құрманқулов бир жылга жакын убакыттай Россияда дарыланып келген. 40 күн комада жатып, 3 ирет башына операция жасалып, кыйын сыноодон өткөн эле. Учурда Воронцовкада дарылануусун улантып, күн өткөн сайын ден соолугу калыбына келүүдө. Спорт менен алектенип, намаз окуп, ошого катар руханий байлыкты толтурууга да жетишип жатат. Карманыңыздын жашоо үчүн күрөшкөнүнө, сергектигине россиялык дарыгерлердин разы болгонун элчи Аликбек Жекшенкулов айтып берген. Булак, Элдик Медиа. Жақында эле кызматтан алынган Талас облусунун прокурорунун орун басары алдамчылыкка шектелүүдө. Бул тууралуу Кактус медиа жазып чыкты. Маалыматка ылайык, мурдагы прокурордун жубайы адамдарды 40 миллион сомго алдап кеткен. Шектүү аял күйөөсү прокуратурада иштеп турган кезде ондон ашык тургундан 40 миллион сом алып, кайтарып берүүдөн баш тарткан. Ал соттун чечим менен 2 айга камакка алынган. Жабырлануучулардын колунда видео жана аудио далил бар экендигин билдиришкен. Жубайы кылмышка шектелген прокурордун орун басары өз каалоосу менен кызматтан кеткендиги айтылууда. Blog Fakt Cage. Чөйдің Ысығат районында 20 жаштағы жігіт атасыменен ұрыша кетіп, өзінің кекіртегін кесіп салған. Бұл туралы облыстық милициядан білдірішті. Маалыматқа лайық 12 сентябрь күні саат 21:27-де райондық ішкіштер бөліміні аймақтық қорықанаға денесінен жарақат алған 20 жаштағы Кегета айылының тұрғыны келіп түшкені қабарланған. Анда жігіт атасыменен ұрыша кетіп, ашқана бычағыменен өзінің кекіртегін кесіп салған. Учурда бардық соттық медициналық экспертиза дайындалған. Теріштіру жүрді. Ал эми жабырлануучу Чүй облыстық қорқанасында дарыланууда деп билдиришти басма сөз кызматынан. Blog Fakt Cage. Ош шарына қысталашып 24 жаштағы жигитти сабаған балдар бир айга камакка алынды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка караганда аны сабоого шектелип 4 бала кармалган. Алардын баш коргоо чарасын 13 сентябрь күнү Ош шаардык соту карап бир айга камакта калтырды. Буга чейин маалымдалгандай 11 сентябрь күнү социалдык түйүндөрдө Ош шаарында драм театрдын алдындагы белгисиз адамдардын мушташы тартылган видео жарыяланган. Кийин Ош шаар Ичкиштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматы тарабынан бул окуяга тиешеси бар 6 жигиттин ичинен 4-өө кармалып камакка алынган. Булак турмуш кежи. Ал Мүдүндөгү айылда эки унаа кагышып бир адам мерт болду. Кече 13 сентябрда саат 20:15 чамасында Аламүдүн районунун Лебединовка айылында эки унаа кагышып бир адам мерт болду. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда Кырсык айылдын Ленин жана Калинин көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Аталган тилкеде Лексус RX 300 жана Хонда Аккорд үлгүсүндөгү унаалар кагышкан. Анын кесепетинен бир эркек адам каза болуп, 5 адам жабыркады. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары каза болгон жана жабыркаган адамдарды унадан чыгарып, тез жардамдын кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Булак турмуш кежи. Каракол шаарында унаа салыгы боюнча текшерүү жүрүп жатат. Бул тууралуу турмуш басылмасынын аймактык кабарчысына Каракол шаардык жергиликтүү салыктар жана жыйымдар бөлүмүнүн башчысы Таланпек Чалырф маалымдады. Анын айтымында учурда Каракол шаарында унаа салыгы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгы менен бирге текшерүү иштери жүрүп жатат. Унааларды текшере келгенде көпчүлүгү салыктарды төлөгөнү белгилүү болду. Айрым айдоочулар учурунда төлөбөгөндүктөн административдик айып пул салынды дейт ал. Текшерүү учурунда 17 айдоочуга унаа салыгын төлөбөгөндүгү үчүн айып салынды. Аларга кезек күтпөстөн электрондук капчык аркылуу төгүүгө боло турганы айтылды. Булак турмуш кежи. Өрт өчүрүп жатканда жаракат алган куткаруучу кандай күйүк алды. Чүй облусунун Соқылық райондағы Манас айылында кездеме қалдықтарын қайра иштетүүчү цехтин 700 чарчы метр чатыры жана 3 тонна кездеменин қалдықтары күйді. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалым болгондой, өрттө өчүрүү малында өрт өчүрүүчү куткаруучу бети менен колунан жаракат алган. Азыркы учурда абалы туруктуу. Өрттүн себеби такталууда. Ал эми көйлөрдүн айтымында өрт өчүрүүчү куткаруучу чатырдан кулап кетип, бети жана колу күйүп калган. Соқылық райондук аймактык ооруканасынан билдиришкендей, анын бетинин 3% күйгөн, ошондой эле колунун манжалары күйгөн. Булак турмуш кежи. Сыздактагы жаркыштактыктар сууну дагы деле коңшу айылдан эшек менен ташып ичүүдө. Эшек менен 1,5 чакырым аралыктан суу ташып ичкен жаркыштактыктардын көйгөйү Курчбойдон калууда деп билдирет аймактык кабарчы. Райондун Барбай аймагына караштуу Жаркыштак айылынын тургундары ичүүчү сууну коңшу айылдан ташып, турмуш тиричиликке туздуу сууну пайдаланып келишет. Айыл тургуну Кулпунай Исмаилова бул көйгөй 35 жылдан бери чечилбей келе жатканын айтты. Мен бул айылга келип жашаганыма 35 жыл болду. Ошол учурдан бери бул айылдан таза суу чыга элек. Ичүү үчүн таза сууну коңшу айылдан эшек менен ташып ичебиз. Күн сайын 1,5 чакырым аралыктан суу ташуунун өзү да көйгөй. Ошол себептен сууну кир жууганда, жуунганда, атөгүл тамак жасоодо да үнөмдү пайдаланабыз. Айрым айылдаштарыбыз үйлөрүнө кудук курдуруп, айына 1000 сомдой каражатка сууну сатып алышат дейт айыл тургуну. Учурда Жалалбат облусундагы 44 айылда таза суу жетишпейт. Быйылкы жылы 17 айылга суу жеткирүү иштери жүрүүдө. Булак турмуш кежи. Муктаждарга 4 күлүк акциясы Америкадан Туркиядағы мекендештерге узатылды. бұлтыралу аймақтық қаварчы малымдады. Америкада емгектенген атбашылық мекендештер районда жүріп жатқан мұқтаждарға төрттілік акциясының алқағындағы эстафетаны Москвадағы мекендештерден қабыл алып, Америкадағы мекендештердің атынан Атбашы райондағы Ақмоз, Бірлік, Ача-Қайынды, Ақжар, Қарабулың айылдарындағы асқамсыз болған 5 үй бөлігі жалпы 25 қой тапшырылып берілді. Эстафетаны атқарған мекендештер аталған акция ел үшін жақсы жәрдем болып жатқанын білдіріп, кейінгі эстафетаны Түркия өлкөсінде еңбектенген атбашылық мекендештерге ұзатышты. Бұл акция ушул жылдың май айында башталып, ушул мезгилге чейин 50-гө жакын үй бүлөгө 200-дөн ашык 4 түлүк мал тапшырылды. Булак турмуш кейжи. Белгілі өрші Гүлнір Асанова жолық салынудағы айрым стереотиптер жөнінде пікірін жазды. Ал қыз келіндер арасында қымбат спортивка көйнөктөрү қалып кетет деп, жолық салынбай жүргөндөрдө бар экенин, бұл тура эмес деген жазған. Мындан сырткары жолық салынууну көздөп, бирок шарты жок қыздар болсо, көйнөк жолугу менен бөлүшө тургандыгын жазған. Көпчүлүк қыз келіндер жолық салынсам, гардеробумдагы қымбат спортивка, көйнөк жана башкалар қалып кетет дешет экен. А мен бул оюңузду четке қаққанга мажбур. Мисалы, менин гардеробумда классика кийим көбүрөөк эле, ошондой эле спортивныйдагы шинеспи, мен азыр барын эле кийип жатам. Болгонум рубашка менен кененирээк, видеодогудай юбка, ал эми спортивный костюм сөзсүз кийилет экен. Көрсө үстүнөн тизеге чейин келген жилетка кийип алсак бүттү. Эч жака ыргытпайсыз кийимдериңизди, ал эми бүт кийимдер ошол эле. Айрыкча ботинка, кроссовки түрлөп кийесиз. Бул менен эмнени айткым келди? Жогорудағы гардеробым қалып кетет екен деген ой сізді қармабасын. Жолық салынсам деген ниетіңіз болса, еч кечіктірбей салыңыз. Бұл менен чын жүректен кеңешім. Ал эми жолыққа кирмек мен, шартым жоқ деп жүрген қыздар болсам, мен сізге жолық көйнөк берүүгө даярмын. Жазыңыз тартынбай, Аллахтың жолынан эч качан тартынуу, кооптонуу, ойлонуу болбош керек. Катарымдан күтөм сиңди эжелеримди. Аллахтың сүйүктүү пендеси болууга шашылалы деп жазган Гүлнүр Асанова. Булак репортер Кейжи. Чечпол, өпкөңді үзіп қой електе. Милиция интернеттегі видеоға жооп берді. Интернетте милицияның қайғыл қызматының қызматкерлері менен орой сүйлөшкөн айдоочунун видеосу тарап жатат. Видеодон айдоочунун кайгылчуга чеч таққанды білгеннен кейін, болчу, эй өпкөңді үзіп қой електе, чечпол деп айтып жатқанын угууга болот. Милицияның кайгыл кызматынын маалыматына караганда, аталган окуя 3 ай мурун болгон. 22-июнда Бишкек шаарына милициянын кайгыл кызматынын кызматкерлери Фучик жана Рыскулов көчөлөрүнүн кесилишинде туура эмес жерге токтотулган Volkswagen Passat үлгүсүндөгү унаанын дөңгөлөгүнө блокиратор орнотушкан. Кийинчерээк айдоочу келип, бирок документтерин көрсөтүүдөн баш тарткан жана узакка чейин кайгылчыларга баш ийген эмес. Жыйынтыгында айдоочуга жоруктар жөнүндөгү кодексинин 82-чи беренесинин ички иштер органдарынын кызматкерлеринин мыйзамдуу талабына баш ийбөө жана 123-1 беренесинин транспорт каражаттарынын айдоочуларынын жол кыймылынын эрежелерин бузуусу 1-чи пунктунун негизинде протокол түзүлүп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Ошол учурда айдоочу окуяны видеого тартып, кайгылчыларды кемсинткенге аракет жасаган. 3 айдан кийин видеону монтаждап, интернетке таркатып жиберген деп айтылат маалыматта. Булак баракелде.